Жагып атабы? Ооба, жагып атат. Сага жагып атабы? Жагып атат. Сага точно жагып атабы? Ооба, аябай сонун. Жагып атабы? Ооба, жагып атат. Эркекче айтчы, жагып атабы? Уф, жагып атат деп атпаймынбы? Сонун экен да, бирок э. А эки жаш, а силерге жагып атабы? Ооба, жагып атат. Точно жактыбы? Ооба, точно жакты. Ну, жакса, биздин мебелден албайсыңарбы? Бир жумадан бери биздин магазинде жашап атасыңар, биякта кишилер ары бери жүрөт да. Жо, байке, жакшылап көрүп, могу кайын журт да келмек, ошону тосуп албайлыбы? Ай, болбойт да. Мына мебелди сатып алып, үйгө барып, үйдөн тосуп калат, акча жок болуп атабы. Анда бизден рассрочка алсаңар болот. Рассрочка деген бар, жүргүлө, көргөзөйүн. А, барбы? И? Ошентип.